Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде Чак түш маалымат музыкалык көрсөтүүсү. Быйыл тарых жана маданият жылы деп, мына ошо тарыхта өчпөс из калтырган тарыхый инсандарды дагы биз Чак түш көрсөтүүсүнөн чалдырып келебиз. Бүгүн болсо Чак түш көрсөтүүсүнүн адабият күнү. Ал эми биз болсо бүгүн Нүзүп би, Нүзүп миңбашы туурасында сөз кылган турабыз. Анткени Нүзүп би дагы тарыхта өчпөс из калтырган. Мына ошо Нүзүп би туурасындагы атайын роман чыккан, анын артынан миңдеги мынакей тарыхый булактарга таянып, мына ошо жакшы материалдар топтолгон. Биз ушул туурасында сөз кылган турабыз. Нүзүп би романын жазган мынакей бүгүнкү күндө интернет булактарында окурмандар тарабынан абдан жогору баа берилип жатат. Мына ушул романды жазган акын жана философ, саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери, төш белгинин ээси Өмүрбүй Бегалиева эжебиз бүгүн бизде конокто. Ошондой эле акын жана котормочу, Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү Карбалас Бакиров агайыбыз. Жана ошондой эле бүгүн биздин ошо Чак түштүн кадырлуу мейманы Кылычбек Эркинбеков, философия илимдеринин кандидаты, доцент, Нүзүп миңбашы коомдук фонддун төрагасынын орун басары. Кош келипсиздер. Эң оолу мынакей бүгүн биз Нүзүп би романы туурасында, негизи эле Нүзүп миңбашы туурасында сиздердин мынакей оюңуздарды уккан турабыз. Эң оолу мына ушундай көлөмдүү чыгарманы жараткан Өмүрбүй эже, кош келипсиз. Анан негизи эле ушул көлөмдүү чыгарманы жазууга эмне түрткү берди? Бул Нүзүп миңбашы тууралуу тарыхый мен роман жаздым окшойт түрүндө. Бул тарыхый дастанды жазышка түрткү берген. Бул Нүзүп миңбашынын 220 жылдыгына деген бир иш-чаралардын белгиленүүгө аракет жасалганында мен ушул кезге чейин Нүзүп миңбашы тууралуу бир дагы ыр жок экенин билчим. Андан тышкары бул биздин чоң акындар, чоң атактуу дастан жаза билген, ыр менен роман жаза билген акындар Нүзүп миңбашы тууралуу жазат го деген менин өзүмдүн ниетим болуп келген. Мен өзүм жазганыма 21 жыл болду. Мен ошо чоң даңазалуу акындардан даңазалуу Нүзүп жөнүндө бир жакшы чыгарма жаралат деп көп жылдар күттүм. Бирок жаралбады. Ошондуктан мен ушул Нүзүп атабыз тууралуу жазайын деп ниет кылып, Кудайга кайрылганымда ушул чыгарма эми мындай чоң күч менен келип жазылды. Рахмат, Карбалас агай. Мынакей биз мына ошо Өмүрбүй эжебиздин эмгеги чыгармасы туурасында сөз кылган турабыз. Анан ушу акын катары, котормочу катары сиз дагы ушу Нүзүп би романына көз салсаңыз керек, жазылганына баа берсеңиз керек, сиздин оюңуз. Эми бул Өмүрбүй Бегалиеванын ыр менен жазылган романы негизинен Өмүрбүйүнүн чыгармачылыгы боюнча мына кече күнү баягы каза болуп коюлду биздин кыргыз эл баатыры Сүйүнбай Эралиев, кыргыз эл акыны. Абдан жогору баа берген мындан бир 10-15 жыл мурда. Муну бир Өмүрбүй Бегалиева асмандын үнүн уккан акын. Бул жанакы асмандын үнүн уккандар Мухаммед пайгамбар, Иса пайгамбар, Уитмен, Данте, Пушкиндер кандай асмандын үнүн уга билсе, бул дагы ошондой үнүн уга билет деп баа берген эле. Анан Нүзүп жөнүндө мына тиги Төлөгөн Касымбековдун баягы романында бар. Андан кийин мына Жээнбек Алымбаев деген жазыптыр. Папан Дүйшөнбаев жазыптыр. Мен чындыгында булардын тиги Касымбековдун гана окуп чыккам, анан Өмүрбүйдүн окуп чыккам. Өмүрбүй чындыгында бул Нүзүп би жөнүндө абдан жакшы баягы Төлөгөн Касымбеков да айтылбай калган ойлорду айткан деп ойлоймун. Рахмат. Анан кийин мына сиздин алдыңызда Кудай буйрса Кылычбек ага бир эмес 2 китеп турат. Дал ушул Нүзүп миңбашы туурасында. Негизи эле мына ошо сиз коомдук фонддун төрагасынын орун басары катары бул китептерди жазууда кимдин идеясы, канча нускада чыкты, ошо туурасында айтсаңыз. Мен эми биринчиден Өмүрбүй эже тууралуу биринчи айтып кетейин. Өмүрбүй эжени көптөгөн чыгармаларын окуп жүрөт. Анан ушу Нүзүп би жөнүндө
роман жазышына түрткү болгон ошо Нүзүп Миңбашы Эсенбай уулу кыргыздын чыгаан уулдарынын бири Кокон хандыгында өз доорунда кыргыздардан чыккан чыгаан түштүк жергесиндеги биздин бир белгилүү адамдардын бири катары кыргызга таанылып калган. Эми ошол Нүзүп би болбосо Нүзүп Миңбашы ким болгон деген суроолор болушу мүмкүн, көпчүлүккө таанымал. Биринчиден Нүзүп би жөнүндө биздин улуу агабыз, улуу жазуучу Төлөгөн Касымбеков өзүнүн Сынган кылыч романында ал киши жөнүндө жалпы маалымат берип, Нүзүп бийдин ким болгонун, кандай болгондугу тууралуу жазып кеткен. Андан кийин биз өзүбүзчө бир фонд уюштуруп, Нүзүп бийдин 220 жылдыгына карата Жээнбек Алымбаев агайыбыздын, биздин агабыз болот, ошо кишинин жазган, мурда жазып кеткен китеби. Бул илимий түрдө жазылып, Нүзүп Миңбашы жана Кокон хандыгы жөнүндө илимий так маалыматтар жазылган. Ушул китепте. Экинчисинде Нүзүп Миңбашы деп туруп, биз атайын адабий түрдө да жаздырып атабыз. Жаздырып биринчи китеп чыкты, экинчи китеп дагы даяр турат. Бул Папан Дүйшөнбиев агайыбызга таандык. Ошол кишинин адабий тилде жазылган китеби. Анан үчүнчүсүн Өмүр Беже жазып, даярдап, ыр түрүндө жазып аткан китеп. Кудай буйрса бул дагы жарык көргөндөн бул жөнүндө дагы көбүрөөк маалыматтарды тактап жазабыз. Анан Өмүр Беже экөөбүздүн биздин тууганчылык жайыбыз да бар. Себеби биз Нүзүп бийдин урпактары болобуз. Нүзүп бий 1844-жылы каза болсо, биздин туугандардын кээ бирлери таласка барып ошол жерде отурукташып калгандан туугандардын урпактарынын бири Өмүр Беже, аксыда калып калгандардын биз аксылыктар. Негизи ошо тарыхый булактарга таянса, ошо Нүзүп Миңбашынын негизи өрөөнү бул талас өрөөнүбү же аксы өрөөнү ар кандай айтылып жүрөт? Сиздин багыңызда. Нүзүп Миңбашынын атасы Эзенбай болуш деген аксы өрөөнүндөгү белгилүү биздин Афлатун болуштугу деп өзүнчө чоң болуштук болуп, ошол болуштукту башкарып турган аксы таласка, жалпы Казакстанга чейин белгилүү болуп, Кокон хандыгында белгилүү орундарды ээлеген Эзенбай болуштун баласы. Тайке журту Таластан. Анан кийин бир себептер аркылуу Таласка келип дагы Нүзүп бий болуп калган жерлери да бар. Ал жөнүндө бир кененирээк маалымат болгондо дагы айтып беребиз. Анан рахмат. Ал жөнүндө Өмүр Беже өр түрүндө сонун кылып ырларды жазып жүргөн. Анан кийин жанагы ыр түрүндө роман жаздым деп атпайбы? Ошондо дагы сонун белген. Кандай болуп келгендиги, кандай болуп кеткендиги, жана Шералыны хан көтөргөндө Шералы ханды кандай болуп биринчи качырып алып келгендигин, кимдер алып келгендигин. Андан кийин Нүзүп биздин чоң аталарыбыздын кандай болуп хандыкка барып койгондугу жөнүндө романда сонун келтирилген. Рахмат. Жаркыраган күндүн нуру караңгылык кетип, ала тоо баштарын аппак булут каптаса, арманды болгон жүрөктөр жакшылыкты таптаза бул тоолордон алат дейт. Тоолор, тоолуктардын мүнөзү бийик болот. Муну ушул сырдуу күрөшү көрдүңөрбү? Жараткандын жерге белген бүлөсү бирдиктүү сапар. Биримдүү жолдор мына көрчү, асмандан келген нурлар түштү го жаныма катар-катар. Калкым картайбастан карап көр. Катмар-катмар тоолордун бийиктиги не болор? Асмандан келген нурлардын жерге толгон турпатын көрүп тоого баргандар, көкүрөккө ыр толуп сүйлөп минтип алгандар, саны аркатпай карачы тоолордун улуулугу мына ушинтип улуу сөздү жаратты.
Ала тоонун бийиктиги көрсөтүп барат жолду сапар. Салкын төрлөр, санаар каткан көңүлдө жакшылыктуу ушул жерлер. Улуу тоолор карааны урматтап карап турганда, улуулуктун сапарын Кудайым минтип сунганда, тоолорго келдим, карагын, улуулуктун сапарын улантып мен да барарым. Байкап көрчү тоолорум, ала тоолук кыргыздар кандай ишке жарарын. Жагымдуу жолдор болгондо, жаратылыш ичинде сырларын ачып койгонго, улуулуктун жолунда Кудай минтип сөз салды. Катар-катар тоолордун арасына алып барды. Атактуулар ичинде тоолорду көргөн жандар бар. Жагымдуулук сапарын алар бүтүндөп минтип алгандар. Ала тоонун жолдору, ашыктыктар колдогу, карап көрчү тоолорум, тээ бийиктен келет дейт. Кең асмандан келаткан Манас мына минтип сөзүн бизге бөлөт дейт. Кыргыздын кыраан кыздары кымбаттыкты салалса, сапарын минтип улантып, тээ чокуга бийик чыгып бара алса, анда эле жакшылык кыргызга келип конгону жигиттер келет дейт. Алдан арттан бастырып, ошол кыздар мына минтип көрөт дейт улуу коргонду. Кагылайын Манас, жолдоруң бийик болсун дейт. Карап турган кыргыздар алдан арттан колдорун сага койсун дейт. Коротпо кыргыз жолдорун, артыңдан келген балдарын өзүң эми колдогун. Кыргыздын журту кымбат журт, эми башка жолун ойлоюн. Мелжиген көркөм тоолор, мекенимдин бейши, көркөмдүктүн элестери четтикти кейитти. Кыргыз жери көркөм экен, көңүлүнө нур толгон, бейиштүү бул кең төрлөрдү кыргыздарга топтогон. Тоголок жер шарынын тоготпогон түрү бар, бүтүн дүйнө көрсегер, көрсүн дедим. Ушул тоолор кыргыздардын үйү ал, урпактардын улуу жолго бара жаткан сапарын, акмалаган тээ бийиктен Манастын катарын калкым менен кошо басып, мен да келе жатамын. Көркөмдүктүн элесин тээ бийиктен жараткан, сен ыйгарып келесиң. Караандары бийик болгон, катар-катар турушкан бул тоолордун улуу сөзүн тээ бийиктен угушкан адамдардын алпырышкан асман менен тең болуп, аты ким деп сурап турат. Жердин бети тоолор менен тең болгон, бул тоолорго ээлик кылып ким койгон? Айткылачы, улуу тоолор, бул тоолорго ээлик кылып ким койгон? Болса азыр Өмүрбай эжеге кезек берели. Мүмкүн ушул романыңыздан, мынакей ыр түрүндө жазылган романыңыздан окуп берсеңиз. Негизи эле тарыхый романдардын көбү баягы жазуу түрүндө эле жазылганда буга чейин карпаласак айтып турабы? Анан ыр түрүндө мындай көлөмдүү чыгарма көп деле жазыла бербесе керек. Эми Нүсүп мына китаптым. Мен эми бул жазуу иштеринде негизи асмандын күчүнө таяндым. Анан өзүмдүн 20 жылдык тажрыйбам, анан Манастын духу бул жазуу иштерине келип аралашты. Анан асмандагы ошо Кудайдын күчү катуу жардам берди. Анткени бул мындай поток болуп түштү да.
Анан бул даталарын мен жазууларымда канчанчы жылы эмне болгондору жылдын саны жазылбайт да, цифралар. Цифрасын Бореки китептен алдым. Бул Алымбаевдин китебинен ошо цифраларын ушуларды койдум дагы, эми тарыхый накта роман болду да. Анткени мына азыр ушул жерине окуганда Нүсүптүн Даңазалуу кокон жүрүшү, Нүсүптүн бухаралыктардан коконду кайра алышы, Нүсүптүн Шералы ханзаданың такка отургузушу, бул ошо бир бөлүмү да. Бухара эмирлигине өткөн жерлерди, шаарларды кайрадан кайтарып алышы, Нүсүп кокон мамлекетин кайрадан түптөдү. Бул Кокон шаары Хан Ордо 1842-жыл, Нүсүп 44 жашта деп жаздым. Мынакей тарыхый цифраларда такталып. Бул эми талаш тартыш болбойт. Анан ошол рамкага салууга аракет жасадым. Ошону менен азыр эми бир аз үзүндүлөрдү окуйын да. Келиңиз. Чар тарап карайт, кабылан сындуу баратса. Нүсүптүн сыры белгилүү эле адатта. Ирегиш салган душманын бөлө чапчеле дардаңдап кээси жүрөгүн абдан канатса, калкында болгон муңайым жүздүү адамдар калканыч кылып барышчу эле жамаатта. Кыргыздын сындуу балдары бирге барышып, сарбаздар менен бирдиктүү болуп алышып, камданып көпкө чебине кокон жетишти, машыгып жатып өзүнөн Нүсүп алып шык. Кол башчы Нүсүп кол курап чыкса жортуулга, кыргызга чындап жарашып калат ыйыктык. Чынында кыргыз кырчылдап турган чагында, жүрүшү Нүсүп кыргызга болгон табылга, нур менен сүрө Нүсүптүн түпсүз жомокко, жортуулу Нүсүп айтыла берет кылымга. Айтылуу Кокон шаарына жете келгенде, дүйнөсү Нүсүп шам чырак болду чынында. Келишкен сыны келбети көркөм жан эле, баатырдык жайы башынан эле бар эле, акылы толукшуп турган эр Нүсүп шатыра шатман жолборстой болгоннар эле. Чар тарап карайт чалкыган Нүсүп жайын айт, хандыгы Кокон Нүсүпкө гана чак эле. Аттиңай арман, хандыкты мээлеп барбады, хандыгын Кокон Шералы жанга арнады, улуттун улук жолунда ушул шарт эле хандыктын тагын Тукуму хандын алмагы, Тукуму хандын Шералы болуп калгандан бийлиги Нүсүп аталык жолдо калмагы. Какшаалдар келет кармашып бекем ордону, карматып таштан бийиктеп салган коргону, жылчыксыз кылып жабышкан эле чар тарап айныксыз эле коргондун бекем болмогу, кой койтуп бирден жасоолду абдан коюшкан кан тишинан кайнаса бийлик чордону. Жашылдан ыштан кийгендер бийлеп барышса, күнүдө түнү топусун кийип алышса, тоо таяп кеткен кыргыздар четте калабы, улуттар башка ордодон орун алышса, деп ойлоп Нүсүп омкоруп ордо салганы, камданып жатты жароого ыйык намыска. Жолборстун сүрү көрүндү ысык мээринен, күч кубат толду Кудайдан гана берилген, ман чыркап турган көптөрдүн белин бүктөгөн, баатырдык шердик келет го жалаң темирден бекем, эркине акыл жарашса, данышман сырлар Нүсүпкө арнап себилген. Оодарыш ошо, Кокондун чебин алмакка, сарбаздар менен ачмакка бийик дарбаза, машыккан сарбаз туш-туштан камап барганда, куралчан жасоол жан соого сурайт кармашка. Кайраты бекем Нүсүптүн бир топ жоокерлер сулатып жатты, жасоолдор кайра жармашса. Өмүрбүй эже ушул жерден токтоп Төгүлгөн канды окуп коебуз. Төгүлгөн кандан калбады жолдор басууга, томолок баштар астында буттун жатууда, кыйкырыкчуудан кырылыш болду аст үстү, маңгыттар даяр турушту мындан качууга, мерчемдүү жерден мертинтип салса сарбаздар, кыргыздар айрым мылтыктын огун чачууда. Рахмат. Мынакей Нүсүп эң башы коомдук фонду бир эмес 2 китепти чыгарып отурасыздар да. Кудай буйрса мына ошо Өмүрбүй Бегалиеванын ыр түрүндөгү Нүсүп романындагы сиздер чыгарууга жардам көрсөтөсүздөрбү? Эми биринчиден биз Нүсүп миңбашынын өзүн даңазалап көтөрүп аткандан сөзсүз түрдө Өмүрбүй эже менен кеңешип туруп, кандай кылабыз, канчоону чыгарабыз, кандай мындан кийинки иш-чараларды жүргүзөбүз, ал жөнүндө дагы Өмүрбүй эже менен сүйлөшөбүз. Бул биринчиден, экинчиден
Өмүр Беже өзү дагы биздин Нүзүп Миңбашев фондуна төраган орун басары. Бул киши дагы Нүзүп Миңбашевнын болбосо ошо фонддун өнүгүшүнө, Нүзүп Миңбашевнын бир топ иштерин алга жылышына бул кишинин да кол кабышы бар. Чоң адабий жагынан дагы бизге чоң жардам берип келип атат. Bizde ilimi konferensiyalar üniversitetlerde, Oş Mamleketlik Üniversitetinde, Kırgız Mamleketlik Üniversitet ve Arabayev adındагы pedagogik üniversitette dagı ilimi konferensiyalar болгондо gelip katışıp çoğu Нүзүп Миңбашевнын кандай болгондугу жөнүндө жалпы маалыматты элге таркатып жүрөбүз. Бул кишинин жазган Нүзүп бий жөнүндө романында образды ачып Нүзүп бийдин ким экендигин, кандай экендигин, кандай ошол мезгилде салгылаштарда кан төгүүлөрдүн болгондугун мен карап отуруп ар бир жазгандарын дайыма интернеттен окуп турам да калтырбай. Анан ошондо бүт маалыматтарды карайм. Илимий түрдө жазылганда андай жазылбайт да. Анда ушундай болгон экен, чабышкан экен, салгылашкан экен, сайышкан экен. Бул кишиникин ачып отурсаң, карап отуруп, кээде окуп атып сүңүп да кирип кетесиң, аралашкандай болот. Өр түрүндө бир башкача болуп келет да Өмүр Беженики. Анан кийин эми Кудай буйрса биз Нүзүп Миңбашев жөнүндө жалпы биздин президентибиз да билет, премьер-министр бизге шаарга да жакында көрсөтмө берди, бир жерден орун тапкыла, атчан эстелигин коелу деп. Ошол кишини шаардын мэри азыркы биздин шаардын мэри биз барып сүйлөшүп ушундай эстелик коелу десек айтып атпайбы? Нүзүп бийди атсыз эстелик мүмкүн эмес. Аны кандай элестетет ошол мезгилге деп. Ошондой болуп анан Өмүр Беженин дагы жана ырларында мен жанагы Нүзүп бийдин Шералын алып келип аткандагы мезгилдерди алып келип акырдан ашууну ашып келгенге чейинки ырларды карап отуруп ушунчалык укмуш көркөм образ жараткан. Ал жөнүндө дагы канчалык мындай кишилерди даңазалап көркөмдөсө ушунчалык укмуш кооз чыгат экен да. Рахмат. Сүйүнбай Эралиев Өмүр эжебизге мына ушундай жогору баа бергендигин биздин Карбалас агайыбыз айтып отурат. Анан Карбалас агай быйылкы Тарс жана маданият жылына мына ушундай бир жакшы белек болду болуш керек деп ойлойм. Бир эмес эки китеп, анан биздин Өмүр Бегалиевдин мына ыр түрүндөгү Нүзүп бий туурасындагы тарыхый романы. Анан сиз акын катары, котормочу катары ошо Өмүр Бегалиеванын мына ошо ыр түрүндө жазган романына, саптардын айкалышы, сөздөрдүн бир кудуретине кандай баа бердиңиз? Өзүңүздүн оюңузду айтып көрсөңүз. Мен муну бир жыл мурда окуп чыкканмын. Чындыгында абдан жакшы жазылган. Анын үстүнө бул баягы проза эмес, ыр менен жазылган роман болуп атат. Ыр менен жазылган мындай бир төгүлгөндөй болуп жазылган да, баягы суу агып келип төгүлгөндөй болуп жазылган. Жана Жоло Мамутовдун бир сабы бар эле. Ата журт кыйын кезге кабылганда ар бириң айлангыла чагылганга деген, ар бир кыргыздын жигити айлангыла чагылганга деген сыяктуу. Ошо Нүсүп бий дагы ошондой бир кыйын кырдаалда ошол чагылганга айланган каармандардын бири да. Кыргыздарга ушундай ушундай адамдар сөзсүз керек да. Эгерде мындай личносттор болбосо, кыргыздар кыргыз болбой калмак. Анан ошол бул Нүсүп бийдин образы менимче толугу менен ачылып бүттү деп айтканга болбойт. Муну Төлөгөн Касымбек биринчи баштаган, андан кийин мына бир экөө жазыптыр. Андан сырткары жана Малабек Токтоболот деген дагы бар. Ал дагы бир топ макалаларды жазып жүрөт. Абдумамбет Сариев деген бар. Ал дагы бир топ макалаларды жазып жүрөт. Бирок ошол 5-6 кишинин китептеринин макалаларынын арасында баягы Өмүр бүйүнүн ыр менен жазылган романы Кызгалдак гүлдөрдү элестетет да. Бул эми калган эмелердин баардыгы, жигиттердин баары жазып атса, бул Нүсүп бий жөнүндө, Миңбашев жөнүндө кыздарыбыздын багы образын ачып бергени чындыгында таптакыр башкача. Ошо тиги Касымбековдагыдан мына бул чыккан китептерден дагы башка бир мындай көз караштарын, өзүнүн көз караштарын билдирген, ошондой эле жаңы идеялар, жаңы нерселер бар да. Ошонусу менен айырмаланат мунун ыр менен жазылган романы. Кошумча кылып кетейин. Карбалас агайдын сөзүнө. Карбалас агай туура баамдаптыр.
Эми бул жанагы тарыхый маселелер, тарыхый ошол жүрүштөр асмандын көз карашы менен жазылды да, мындайча айтканда, баягы ааламдан мага келип аткан ырлардын түрүндө. Анан адамдар Нүсүптүн байкай билбеген жактарын, адамдар көз жазында калтырып кеткен ошол жактар кошумча болгону, бул даана кай жерден билинди? Нүсүп эмне үчүн мындай баатыр болгон, эр жүрөк. Бул легендарный баатыр да, жөн эле даңазалуу, өтө чоң даңазалуу баатыр. Анан жанагы биздин кыргызда айтылып жүргөн баатырларды эмес, илгерки эртешүктөрдөгү баатыр да. Бул сайсаң кайра чөкпөгөн баатыр, ошондой баатырдын образы бар экен да бул Нүсүптө. Ошондуктан ошончо жеңиштерге жетишкен, ошончо иштер жасаган. Бул ошол жазылган романда бул жана Нүсүптүн Омарханга жанагы сакчы болуп барганында тоого, ошондо Аксынын тоолоруна барат да, Тоскоол-Ата тоолоруна барышкан кезде Илбирс Омарханга кол салган мезгилде Нүсүп ошол Илбирске каршы өзүнүн денесин тосот да. Анан алышат. Мына ошол мезгилде Нүсүп кантип Илбирсти жеңген. Эми бул ошол бөлүгү аябай көпкө 2-3 бөлүктөн туруп кетет, көпкө чейин аябай баяндалат. Анан эми баяндалат деген себеби мен жазбада өзүм кандай жазганымды билген жокмун. Кийин окуп чыкканда башка бирөө жазгандай элес калып атат да. Мага ошон үчүн ушундай көп баяндалат экен. Саптары куюлушуп келген. Саптары да куюлушуп келген. Анан бир жерине келгенде Нүсүп жеңилип бараткан кезинде Илбирс аны уже бир чайнап жутар мезгилине келген моментте Манастын духу келип кирет да, Манастын руху келип Нүсүпкө кирет дагы, анан кийин Илбирсти ошол замат мынтип муунтуп салат да. Мына ошол мезгилде анан кийин ошол жерден айтылат да. Акбакай келет, чоролор келишет, Манастын өзү келет. Анан Нүсүп бир транска кирет да, ошол мезгилде баягы Илбирсти муунтуп салгандан кийин Нүсүп эс-мас абалга келет дагы, ошол духтардын баардыгы, энергиянын баардыгы кирип, анан Нүсүптүн баатырдыгы ошондон баштап күчөйт да. Анан ошол дагы бир жеринде ошондой бар, мен өзүм да унутуп калдым, бир жеринде жазылган. Нүсүптүн бир эле жаны болгон эмес, Нүсүпкө 30 жан берилген да. Эгерде бир жаны өлгөн же бир жаны кыйналып калган болсо, башка жандар иштей турган кылып берген да. Жанагы 6 баштуу ажыдар же ушундай баатырлар, даңазалуу баатырлар ушинтип жаралган да. Мына ошол жагын эч бир жазуучу айтып бере албастыгына мен кепил берем, анткени бул асмандын гана иши экен, ошо ааламдан Кудай тарабынан берилген гана бир көрөгөчтүк, ошол иштерди айттыртат экен. Анан Манастын рухунун жардам берүүсү менен ушундай кыргызды алдыга жетелеген адамдар ушинтип даңазалуу болуп келген себеби мына ушундан болгон экен. Жана дагы башка ушундай моменттер, ушундай жерлери бир топ Нүсүп анткени кай жерге барбасын, кайсы ишти колго албасын, Нүсүп баардык иштерди так аткарып, анан баардык жерде жеңишке жете билген да. Болгону Кудайды дагы адамдар алдап коет экен, ошол сыяктуу эле Нүсүптү алдоо менен аны өлтүрүп койбосо, Нүсүп эч кимге жеңилбес, ушундай 30 жандуу адам болгон да. Мына ошо сиздин романыңыз аркылуу бизди Нүсүп бийдин мына ошо баатыр экендигин, өзгөчө бир адам экенине окурмандар Кудай буюрса күбө болушат болуш керек. Эми сизге кезек берели. Мүмкүн болсо ошо романыңыздын дагы бир үзүндү окуп бересиз. Эми бул романда ошо кан согуш болгон жерлер өтө көп. Анан атабыздын өзүнөн дагы ошо келди бир аян сыяктуу, жазбай эле койсоңчу кыйналасың деди. Анткени мен ошол согуштардан ушул кезге чейин кыйналып келатам деп. Анан мүмкүн жазбай эле коесуң деди да, бирок жазылып атты да. Эми бул жөнүндө дагы бир аз айтармын. Азыр кичине окуйун да. Бул Кокондун дарбазасын алып, Кокон шаарын кайрадан Насрулла Эмирдин желдеттеринен алып аткан мезгил. Кол башчы Нүсүп сүр берип сарбаздарына алдыга деди кайратты берип баарыга. Нүсүптүн баштап келгенин уккан ордучу будуңчаң түшүп алдастап калды ханыда. Ибрагим хаял нөөкөрлөр кача баштады. Ачылар менен Коконго кирчү дарбаза. Сарбаздар дуулдап артынан Нүсүп барышат. Кымгууттан бүгүн Кокондо болду табышмак. Кыргыздар каптап ордого жүрүш салган соң токтоосуз эле колуна орду алышмак. Жүрөгү коркок опкоолжуп турган эсерлер куйругун түйүп качышты бир топ алыстап.
Байрагы кыргыз батымдуу болуп барганы. Көптөрдү көрдүк, чыктууга абдан далдалы. Тирилип турган сарбаздар найза сунушса ийлет экен ийменбей барган баштагы кемеңгер Нүсүп абайлап аста караса куушуруп колун тизилип келе баштады. Жардамдаш болуп өтүштү Нүсүп тарапка. Жеңлер тарап баш ийип келет адатта, эсирген эмир эртеңин ойлой бербеген коконду тоолук кыргыздар алатталашса, кылычын шилтеп, каршылык бирөө көрсөтсө, сунулган кылыч келлесин алат заматта. Окуймбу? Баштарын ийип даткалар келе баштады. Аскери менен 500дөн ашык арт жагы көтөрүп байрак куушуруп колун жаткандар Жумабай датка, Рахманчы Иса датканы, Көрү уулу Баатыр баш ийип кызмат кылалы, Керимкул Кыпчак Баатырдан Кулман арстаны. Саид Албек датка кызматын ханга кылууга, куушуруп колун арка болуп турууга, Мамадияр датка жигиттер менен келишти, Арзымат Калмат жардамдаш колун сунууда. Пармана Баатыр, Жаркынбай, Рахматулла би, Мухаммад Назар Нарматта келди. Бурула. Тартылып Сурнай сарбаздар алга жөнөдү. Найзалар колдо Кудайдан болуп жөлөгү. Зилзала болуп үйүлүп жатса өлүктөр, көрүнүп калды маңгыттар толук өлөрү. Өрт болуп барат шартылдап турган сарбаздар кошулуп топко барышты жоокер төбөлү. Хан сараймына киришет зуулап ордого, кыргыздар бүгүн зар болуп турат колдоого. Ордосу хандын кыргызга кызмат кылсын деп жүрүшү Нүсүп жолдорду ушул оңдоодо топ-тобу менен киришип келди кыргыздар, алдырып жолду башкага бүгүн койбоого. Алдыда Нүсүп, артында кыргыз балдары, топтолгон эле эр жүрөк жоокер каймагы, жалтанбас эрлер канатташ болуп кыргызга, өнүгөт алга кыргыздын аркыл тармагы, деп ойлоп Нүсүп аскерин жиреп баштаса, найзасы колдо ишке аша берет калганы. Рахмат. Чакан аймагы, табасы кийген сайманы, токчулук жыттуу айылымдын, түйгөнгү семги каймагы, жарокер толук болсойдон, жолунан тостум, жолунан тостум, жолунан тостум жайдары. Торбо кымбатта кубаныч кошуп сырдашса, сүртүнүн чечи олтуруп, сезбеппиз не вак күн батса, жыргалы менеп сезимге, жылдыздар көсүн, жылдыздар көсүн, жылдыздар көсүн ымдашса. Жаңыдан шыққан ай нұры, шыққалайт бізді секеден, аңдыма біздің алтын ай. Антымыз не вақ, шертеміз не вақ, куада не вақ бекеген. Аңдыма біздің алтын ай. Антымыз не вақ, шертеміз не вақ, куада не вақ бекеген. Мынакей.
Биз болсо ошо романдан үзүндү уктук. Кудай буйрса окурмандар дагы күбө болуп жатышса керек. Анан Кылычбек ага, Карбалас ага, сиздерге мен бир эле суроо бергим келип атат. Нүзүппи, Нүзүп миңбашы. Эмне себептен өз убагында мына атайын баасын алган баатыр катары айта аласыздарбы, же эмнегедир баягы башка баатырлардай болуп, бул кишинин даңкы анча чыккан эмеспи? Көмүскө да калып кеткенби? Бул киши ар бир доордун өзүнө ошол мезгилине жараша баатыры ар бир кыргыздын арасынан чыгып келген да. Ошол мезгилде Кокон хандыгында бир эле биздин толук кыргыздардын арасынан Нүзүпкө окшогон баатырлар деле чыккан. Бирок Нүзүп миңбашынын эрдиктери, жасаган иштери, жалпы кыргызга ат көтөргүс, чоң кызмат кылгандыгы бул биринчиден жалпы кыргыздардын, толук кыргыздардын арасынан Шералы ханды ханга коюшу, хандыкка коюшу. Экинчиден хандын эң жакын катары кыргыздардын арасында миңбашылык же болбосо азыркы аскер башчылык жогорку наамга жетиши. Анан толук кыргыздардын арасында кыргыздардын Кокон хандыгындагы ээлеген орду. Ал жерде илгери деле Кокон хандыгында ички кыргыздар менен башка биздин улуттагы адамдардын ортосунда кыргыздар менен өтө билинбеген ички салгылашуулар болуп турган экен. Анан Кокон хандыгы бир эле Кокондун тегерегинде эмес, же болбосо Фергана өрөөнүндө эле эмес, жалпы Фергана өрөөнү, Каратегин, Тажикстан, Бадахшан тараптан баштап, биздин Кызыл Суу, Кытай тараптагы чек араларга чейин жалпы Кокон хандыгынын территориясына кирип, биздин могу түндүк Кыргызстан, Ысык көл, Чүй областынын бардыгы, Казакстандын Жет Суу Кокон хандыгына баш ийип турган экен да. Ошол мезгилде Нүзүптү жөнөтүшүп, чек араны кеңейтиш үчүн Кызыл Сууга чейин, Кытайга чейин барып, чек ара Кызыл Сууда чеп курган экен. Нүзүп миңбашы ошол жерде 2 жыл кызмат кылып жүрүп, анан Каракол шаары биздин Ысык көл областынын борбору болуп атпайбы? Каракол шаарын келип, шаарды түптөөгө катышып 2 жыл жүргөн экен. Ошол жерде жана Акмат деген баласы төрөлгөн экен. Рахмат, сиз болсо мынакей жакшы баяндап бердиңиз. Карбалас агай, сиздин оюңуз өз учурунда ошо баасын алганбы? Нүзүппи баатыр, Нүзүп миңбашы. Бул өзүнүн учурунда баасын эми ошол учурда эл муну баалаган туура. Жанакында эгер бааланбаса, ошондой тарыхый булактарда бул ошондой туурасында анча жазган эмес. Ошондой деңгээлге жетпейт эле да. Бирок кийин баягы Советтер Союзу болгондон кийин баягы Кокон хандыгы жөнүндө маселелердин баары басылып калып, кийин Төлөгөн Касымбеков биринчи көтөрүп чыккан да. Төлөгөн Касымбеков биринчи мейкиндик алып чыкты Нүзүппийди. Эми чындыгында бизде кыргыздар кыйын деп коет го, кыргыздар кыйын эмес. Ушундай кишилер болгон үчүн кыйын болот да. Ушулар ушундай кишилер, мисалы үчүн мына Манас атаны айтып жүрбөйбүзбү? Манастай адамдар бар, Манас атабыз ушундай адамдар болгон үчүн мына кээде айтып калат го, Сталиндин учурунда укмуш эле деп. Эми бул дагы ошондой киши болгон да. Нүзүппи да ошондой адамдар болгон. Ошон үчүн ушундай адамдардан бир 10 чакты болсо, 20 чакты болсо, ошолордун баардыгы келип туруп, жалпы кыргыздарды сактап калып атпайбы? Ошон үчүн бул кишиге сөзсүз жанагы бул кишинин бул жөнүндө чыгармалардын баардыгы иликтениш керек. Жанагы тарыхчылар тарабынан изилдениш керек. Анан көркөм чыгармалар жазылыш керек. Мына азыр эми Кудай кааласа жакшы кетип атыптыр. Мына 5-6 4-5 автор жазып атат. Мына Өмүрбүй Бегалиева ыр менен ыр роман жазып атат. Бул дагы аябай чоң жаңылык. Быйыл тарых жана маданият жылында чоң жаңылык деп эсептеймин. Анан эми 220 жылдыгына дагы жаңы китептер чыгат деген ойдомун. Ал эми Өмүрбүйүнүн китеби чындыгында ушул жанагы прозалык чыгармалардын арасында өзгөчө бир китеп болот деп эсептеймин. Тарыхый роман катары өзгөчө бир китеп. Анан Өмүрбүй айтсаңыз, негизи эле бул роман толук жазылып бүттүбү же дагы уланып жатабы? Мен ошо бир эле залп менен бир жазылып, толук жазылып, негизи бул китептердеги ошол берилген жалпы маселелер негизинен камтылды да. Бир гана Таласта Нүзүптүн аким болуп иштеген жери гана жазылбады. Ошол жерин мен өзүмдүн бул жагыма толбой турат.
ошон үчүн ошол жери калды. Калганы толук жазылды. Кытайга баргандагы, элчиликке баргандары, эми Нүсүптүн ошол мезгилде Нүсүптүн көрөгөчтүгү, акылмандыгы, кыйчалыш жерлерде жол таап кетчү, кемеңгерлиги, ошолордун баардыгы чагылдырылды жана ачылды да. Эми мен ааламга, асманга, Кудайга миң мертебе ыраазымын, анткени ошол жактан дайын эле келе баштады. Мен болгону бул мындай координатор болуп багыттама берип аттым, анткени ошол кээ бир ушундай иштери болгон экен деп багыттама берген сайын аяктан ачыла берди да. Анан Нүсүптүн бул ошол жүз башы жанагы Илбирс менен алышкандан кийин жүз башлыкка коет да, туурабы? Омархан. Анан Омархан өлүп калгандан кийин бул уже Мадалхандын тушунда ал караколду чептөөгө барат. Каракол мына кадимки эле биздин көлдөгү каракол. Анан жылуу көл деп аталышып, жылуу көлгө барып, анан көлдүн кооздугуна суктанып, ал жерде эми бул маселе бул жанагы калмактар маселесине келгенде, ошол жерде караколдо чептерди куруп аткан мезгилде ошо калмактар менен жергиликтүү ошол жерде жүргөн калмактар менен мынтип тирешип калган жерлеринде ишти кандай туура жолго койгондугу. Анан бул Нүсүп ошентип каракол чептеп кеткенден кийин анан Манас Нурхунун айтылышы, бул жерде албетте башка китептерде айтылбайт, айтылган эмес, айтылбайт дагы. Манас Нурху анан элге, калкка кайрылып атат да. Ушул Каракол шаарын, азыркы Каракол шаарын Нүсүптүн атынан коюу керек. Анткени бул шаарды эч нерсе жок жерде Нүсүп түптөгөн болчу. Ошол жерде калмактар улам келип туруп талкалап кеткенде, бул ошо калмактардын баарын Замбирек огун менен адамдарды өлтүрбөй эле, жөн эле дүрмөттөп, жана от чыгарып коюп эле, анан баарын качырып, ошентип отуруп Каракол шаарын түптөп, базарларын салып, ачып, анан Кытайдан, то есть Кашкардан келген уйгурлар ал жерде соода кылышып, мындайча айтканда чоң кербен жолу болгон да, ошол кадимки жибек жолун өнүктүрүүгө чоң жардам кошкон. Ошон үчүн Нүсүптүн атын Каракол шаарын берүү керек деген биздин азыркы калк башчыларына, мамлекет башчыларына кайрылуусу ошо ырдын ичинде, романдын ичинде берилген. Рахмат Өмүрбек эже, рахмат урматтуу меймандар. Биз болсо бүгүн Нүсүп туурасында азын-аулак сөз кылдык болуш керек. Кудай буйрса дагы китеп чыкканда дагы жолугуша турган учур болот. Өмүрбек эже, калемиңиз курчуй берсин. Кудай буйрса мына ошо окурмандар дагы сиздин мына ошо көлөмдүү өр түрүндө романыңыздарга күбө болот. Кылыч агай сизге дагы рахмат, Карбалас агай сизге дагы рахмат, убакыт таап келгениңиздерге. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чак түшкүр сөзсү соңуна келип жетти. Ишкерүүңүздөр ийгиликтүү улансын, амандыкта кездешели.